Салам алейкум, кыргыз элим, кандайсыңар? Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиев, мына чыгып аткан сагызгандай сайраган могу Бекзат, Бакай, дагы бир барада сакалчан чыгыптыр. Ушуларды качан тыясыңар? Элди бөлүп жарып бүттүңөр го силер. Эмнени кыйраттыңар? Булар элди коргобой эле бийликти коргоп атат го. Сенин бийлигиңдин бизге кереги жок. Анан мен сага эскертип коеюн, Баткендин элин тупой деп, андай мындай малың артынан чуркадың. Эй, биз ар бир жаран, Лейлек районунун жарандары, таш менен болобу, кетмен менен болобу, биз окко учсак да, биз өзүбүздүн жерибизди коргогонго ар дайым даярбыз. Барада, сен эмне бул жакта отуруп алып, сен өзүңчө эле командующий фронт болосуң? Военный тактиканы түшүнбөйсүң. Солдаттардын арт, 18 жашар солдатты окко коюп, эмне, артында бекинип жашынып турган сен үчүн эмне, сыймыктаныш керекпи? Камчыбек Ташиев, сиз генерал лейтенантсыз. Сиздин элиңизге, жериңизге куралдуу күчтөр кирип келди, тоноп атат, мародерство, үйлөрдү өрттөп атат. Эч нерсе кыла алган жоксуз го, прапорщиктин ролун да аткара албай койдуңуз го, Камчыбек Ташиев. Барада, короче, мен сага айтып коеюн, кысчу жериңди кысып жүр, макулбу? Биздин бүтүнчүлөргө көп асылбай жүр. Биз эч кандай бийликти алмаштырабыз деген жок. Биз силерге окшоп мыйзамсыз барбайбыз. Бирөөлөр сөкөнү кубалап, ак үйдү бошотуп койсо, келип басып алдыңар го. Биз бүтүнчүлөр бассак, давно басып коет элек. Садырың чыга электе эле басып коймокпуз. Бизге андай мыйзамсыз бийликтин кереги жок. Адахан Кимсанбаевич жизни бүтүнчүлөргө андай жол бербейт. Силер өзүңөрдүн кылганыңарды бүт баарын эле Адахан Кимсанбаевичке төңкөп атпайсыңарбы? Барада, уктуңбу? Кысчып жериңди кысып жүр, укам. Мен сага эскертип коеюн, баткендиктерге сен андай мындай деп айтпагын, сүйлө. Колуңан келип бара алган жоксуңбу? Болду, сүйлөбө, вообще сүйлөбө. Мен сага эскертип коеюн. Эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт. Көп бүтүн Кыргызстан партиясына асылбай жүр. Мен азыр көрүп калдым сен кайрылууңду. Шакал макал деген сөздөрүңдү сүйлөбөй, айтып коеюн. Пацан, уктуңбу? Ар бириң үйүңө барам деп, сен эмне, бандитизмди орноттуңбу же эмне, черныйлардын мамлекети болуп калдыбы бизге? Эмнени кыйраттыңар? Эч нерсени кыйрата элексиңер. Давай, кысчу жериңди кысып жүр, братчика, уктуңбу? Мен сага эскертип коеюн, лично мен сага эскертип коеюн.